Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 январь 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Западныйдан сатыла турган эки бөлмөлүү кооз квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жер, туугандар, Западный. Сатыла турган квартирага барыш үчүн сиздер Западныйдын круговойунан Ак Тилекти көздөй бул жака 500 метр түп түз жүрүп келесиздер дагы, мына ушул Россия заправкасынын эле бет маңдайындагы мына ушул көчөгө кирип, ичкериге түп түз 200 метр кирип барсаңыздар, жанагы сатыла турган квартиранын алдына барасыздар. Бул тараптан дагы көрүнүп калат экен. Мына ушул домду көрүп атасыздарбы? Ушул домдун алдына бара бериңиздер, маалымат беребиз сиздерге. Мынакей, туугандар, бул домдун сырт тараптан көрүнүшү. Бул тарапта мына ушундай парковочный местолору бар, машинаңыздарды кеңири токтотуп кое берсеңиздер болот. Домдун алды стяжка болгон. Бул домдун алдына бул тараптан кирип келсеңиздер болот. Кудай буюрса, охрана врата мына ушул тарапка орнотулат. Кааласаңыздар, бул домдун алдына сиздер мына ушул Анар тараптан дагы кирип келсеңиздер болот. Жанагы сатыла турган квартирабыз болсо мына ушул Г блогунда, биринчи подъездде, 10-кабатта жайгашкан. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган квартиранын алдына дагы келип калдык. Подъездинде турабыз. Эми новостройкаларды билесиздер, подъезддери, коридорлору бүт баардыгы кеңири, кенен, таза, сонун болот. Эми албетте эле бүт баардыгы дагы бир сыйра ремонт болуп, таптаза болуп сиздерге өткөрүлүп берилет, ошону дагы эске алыңыздар. А бул тарапта болсо лифт орнотулган, кудай буюрса, жакынкы күндөрдө ишке киргизилет. Ушул лифт менен дагы сатылуучу квартирага кирип келе берсеңиздер болот. Азыр мен колдон келишинче толук маалыматын алып бергенге аракет кылам. Кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери экранда жазылган, өзүңүздөр келип көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Азыркы учурда жаңы эле ремонт болуп бүткөн квартира, өтө сонун болуп ремонт болунган. Так, эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 71 квадрат метр. Бул тараптагы бронь эшикти ачып, квартиранын ичине кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде прихожкалары дагы кеңири, кенен, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Асты полу кафель, дубалдар моющий обой, потолоктору натяжной, лампа, люстра бүт баардыгы орнотулган. Бул тарапта мына ушундай автомат счетчиктери дагы бар экен. Квартиранын бүт баардык эшиктери мына ушундай апапакай болгон жакшы дизайндагы эшиктер, туугандар. Бул кухня, асты паркет, дубалдары моющий обой, потолоктору натяжной. Так, бул домдо, деги эле бул квартирада бүт баардык условиялары бар, баардыгы центральный. Мына ушундай суулар дагы чыгарылган, отоплениянын бул жактагы трубалары дагы киргизилген, батарейкаларын эле орнотуп алсаңыздар болду. Даяр квартира экен, туугандар, келип эч жерин эч нерсе кылбай жашай берсеңиздер болот, баардыгы даяр. Жалпы аянты 71 квадрат метр, баардык условиялары бар, сквозной квартира. Так, бул экинчи бөлмөсү, конок бөлмөсү кылып алсаңыздар болот, кеңири, кенен экен. Анан, туугандар, бул сквозной квартира, эки тараптан күн тийип турат, эки тараптан шамал жүгүрүп турат, ушуну дагы эске алыңыздар. Бул домдун алды, бул тараптан шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Негизи дом 11 кабаттан турат, жанагы бул сатылуучу квартирабыз болсо 10-кабатта жайгашкан. Ажатканасы, полу, дубалы кафель, вытяжкасы дагы иштейт экен. Бул жагы болсо ажатканасы, кечиресиздер, санузели. Мына ушундай көп эле иши бүтүп калган, суу түтүкчөлөрү, розетка бүт баардыгы орнотулган. Бул жакта ваннасын өзү орнотуп берет экен үй ээси. Так, бул акыркы экинчи бөлмөсү, туугандар, спальня кылып алсаңыздар болот. Атмосфераны карасаңыздар, өтө сонун кылып жасаптыр. Асты паркет, дубалдары моющий обой, потолоктору натяжной, мына ушундай дубалдарына дагы жарык бергич лампалар орнотулган. А бул жак болсо домдун арты, Олигарх рестораны жана ошондой эле Олигарх чайканасы көрүнүп турат экен бул жерден. Так, дагы кандай маалымат берели сиздерге? Документтери бүт баардыгы так, эч кандай ала берсеңиздер болот. Үй ээси жакшылап өзү өткөрүп берет. Так, баасы болсо 52 500 долларга бааланды, туугандар. Өзүңүздөр билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт. Балким, 50 000 долларга берет, балким, андан дагы түшүрүп берет. Эми ал жагын үй ээси менен чалышып, баасын келишип аласыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Өтө сонун райондо жайгашкан, Анар Западный деп билесиздер. Шаардын өтө элитный райондорунун бири болуп калды. Абасы дагы таза, тынч, сонун райондордун бири. Баарыңыздарга ийгилик, сонун, четкий квартираны колдон чыгарбаңыздар. Сак саламатта калыңыздар.